Ata babalarыбыздын түпкүлүгү жана даанышмандыгы эч убакта жоголбойт. Бизди ал өмүр бою коштоп жүрөт. Түпкүлүктүү дүйнө, тең салмактуулук, биздин аң сезимибизде мейкиндик жана мезгилден тышкары жашайт. Анда толгон сырлар, көз жетпеген мүмкүнчүлүктөр бар. Ар бир адам өз жашоосунун ар түрдүү мезгилдеринде бул дүйнөнү өз билгенидей кайрадан ача алат. Биздин арабызда дайыма байыркы ата-бабалардын ыйык дүйнөсү жана улуу чындык менен бекем байланышка көмөк көрсөтүп келишкен адамдар болгон. Алар элдик билимдерди жана улуттук маданиятты сактоочулар. Улут өз мураскерлерин барктап келе жатканы ырас десек, анда ал улут өзүн жоготпогондугу. Улуу жомокчулар. Манас эпосун айтуу кыргыздардын жашоосунда, маданиятында эң сырдуу көрүнүштөрдүн бири. Кыргыздын дүйнө таанымына ылайык, бул дүйнө үч дүйнөнүн кесилиштеринде, материя жана формасында, акылдын же белгилердин, ата-бабалардын арбагы же энергияларынын кесилишкен чекиттеринде жашайт. Манас тууралуу улуу баянда кыргыздар үчүн бул үч өлчөмдө кездешет. Манас айтуу элдик баатыр тууралуу эпикалык чыгарма. Өзүнүн мазмуну, түзүлүшү, тилинин байлыгы, көлөмдүүлүгү жана көп түрдүү варианттар менен өзгөчөлөнөт. Улуу Манас көчмөндөрдүн баатырынын, анын урпактарынын башынан кечирген окуяларын, көчмөн тиричилигинин тарыхын кыргыздар миңдеген ыр саптары менен муундан муунга мурас катары калтырып келет. Манас эпосун байыркы кыргыздар жомок деп айтышкан. Ал кереметтүү жомок дегенди түшүндүрөт. Ал эми айтуучуларды эл жомокчу, керемет айтуучу деп сүймөнчүлүк менен атаган. Манас тууралуу баян асыл баалуулуктардын башаты. Улуттун туура жашоо тиричилиги үчүн өзгөчө маанилүү болуп саналган. Айкөл Манас, анын чоролору кылымдан кылымга адамдык мыкты сапаттардын, адеп ахлактык баалуулуктардын, биримдиктин, эрдиктин жана элдин туруктуулугунун символу. Түпкүлүктүү колдоочусу жана насаатчысы. Манас баатырдын айкөлдүгүн, күчүн жана эрдигин, Бакайдын акылмандыгын жана бекем ишеним жараткандыгын, Каныкейдин назиктигин, кайраттуулугун жан аябай берилгендигин кыргыздар адамкерчиликтин жогорку үлгүсү катары эсептешкен. Манас айтылганда курчап турган чөйрөгө, адамдын аң сезимине, кабылдоосуна жагымдуу өзгөрүүлөрдү, таасирлерди берген. Кыргыздар
Manas айтуунун сыры сыйкырдуу улуу күчү бар экендигин байкашкан. Адамдарга, жаныбарларга жана жаратылышка таасирин тийгизерин баамдашкан. Таланттуу манасчылардын көпчүлүгү дарыгерлик касиетке, алдын ала көрө билүү, жайчылык жана башка табигый эмес жөндөмдөргө ээ болушкан. Өзгөчө касиеттер манасчылардын аяналуу же дару алышы. 6-7 жашында болочок манасчы ата-бабалардын жөлөгү менен өз парзын аткарууга тандалган. Көбүнчө манасчылык атадан балага өткөн. Өзгөчөлөнгөн түштөр киргенден улам болочок манасчыга Манас баатырдын тегерегиндеги адамдар же манасчы бабаларыбыздын арбактары манас айтуу өнөрүн тартуулашат. Аянылган манасчы текст жаттабайт. Ал көз алдына чубап өтүп жаткан дүйнөнү сүрөттөп айтып берет. Ар бир айткан сайын ал жаңыча айтат. Уйкашкан саптары кайталанбайт. Бир жагы башын көтөрсө, илеби чыгат уунан, ушунду карасаң, узунан жалан сыркырап, ачыдары минтип турганда, Алманбек тууга жер сыргап, муну ошону көргөндө, кептиңби экил айтпай, үчөтүндө калды. Ата-бабаларыбыздын ишениминде манасчы аркылуу жогорку дүйнө, ата-бабалардын арбагы элди даарлап жана өзүн сактап калууга, түрдүү тарыхый шарттарда өнүгүүгө дем берет деп эсептешкен. Манас айтуучулар Манас дүйнөсү менен заманбап коомдун ортосундагы өткөргүч катары кызмат аткарышат. Манас дүйнөсүн жана угуп жаткан адамдар менен айтуучуну бүтүндүккө бириктирүү жомокчунун эң маанилүү милдети. Манасчы байыркы шамандар сыяктуу өз айтуу ритми, үнү, дене кыймылы, өңү, жаңсоосу менен трансқа кирет. Эпостан алынган эпизод угуучуну жамааттык аң сезимдин белгисиз чөлкөмүнө, энергиянын өтө жука толкундар аркылуу алып жөнөйт. Ар бирибиздин жан дүйнөбүздө бугуп жаткан ички дүйнөнү кыймылга алып келгендей, аң сезимибиздин сыртына алып чыккан сыйт. Манасты уккан адам күнүмдүк терс сезим туюмдардан жана ойлордон арылып тазалангандай, акыл сезим тынчтана, жүрөк туңгуюга сиңип жок болгон түбөлүктүүлүктү сезгендей болот. Мындай учурларда манасчы өзү түбөлүктүүлүктөн жаралгандай, өзүн унутпай эскерүүгө, өз урпактарына эскертип жаткандай сезим жаратат. Улуу жомокчулар Рамандын ырчы уулу, Токтогул ырчы, Балык Кумар уулу, Тыныбек Жапай уулу, Чойке Өмүр уулу, Саякбай Каралаев, Сагынбай Орозбак уулу, Кааба Атабеков, Шаабай Азизов, Уркаш Мамбеталиев жана башка манасчылар кыргыз элинин эс тутумунда орноп, көптөгөн муундарга өзүнүн түпкү тамыры менен генетикалык байланышын сактап калууга өбөлгө түзүштү. Азыркы күндө Кыргызстанда 20-дан ашуун айтуучулук өнөрдүн ээлери бар. Алар кадимкиле адамдардай жашоо кечирип жатышат жана чаалыкпастан өз милдеттерин аткарышууда. Алар ар тараптуу колдоолорго муктаж болушса да, бул кайталангыс маданий көрүнүшкө коомчулук өзгөчө көңүл бурганына карабай, манасчылардын айтуучулук муктаждыгы өзгөрүлгөн жок. Ал муктаждык ата-бабалардын арбагын жана өмүр бою бизди коштоп жүргөн акылмандыгын эч качан жоготпостон, эсине алган, изденген жана берилген угарманынын тобу.